Мыкты маанайда көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз, ал эми биздин студиябызга келип калгандагы коногубуз бар. Келген коногубуздагы өзгөчө конок, ал эми сиздерге мыкты-мыкты бир пайдалуу маалыматтар менен азыр бөлүшөбүз деп турган чагым. Ал эми бүгүн мугалимдердин майрамы, андыктан дагы бир ирет жалпы агартуучуларды чын дилден куттуктайлы. Ал эми бүгүнкү келген коногубуздагы көпчүлүктүн жашоосуна жакшы бир бурулуштарды жасаган. Башкача айтканда, жашоодогу мугалим деп айтсак деле туура болот болуш керек. Себеп дегенде ошол эле туура тамактануу боюнча, ошол эле туура жашоо образын түзүү боюнча деги эле көптөгөн жакшы маалыматтар менен элге бөлүшүп келген мыкты адис, врач Зарылкан Шарабидинова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Рахмат сиздин да кутман таңыңыз менен. Туура жашоо образын түзүү деп калдык. Негизи эле ушул туура жашоо образы таң аткандан башталат болуш керек, э? Негизи өзүңүздүн жашооңуз кандай башталат? Таңерте күнүңүз кандай атат дегендей. Айрымдарыбыз биз таңды тосуп алсак, кээ бирлерибизде таң өзү тосуп алат экен, же болбосо ар кимге таң ар кандай атат экен. Айрымдарыбыз таңерте туруп таңды тоссок, айрымдар ошол эле 11 дейбизби, 12 дейбизби турат экен. Негизи эле сиздин таңыңыздын башталышы кандай? Жакшы суроо бердиңиз. Таңыбыз биздин организм сезип турат да. Кантип айтсак, бизди гормондор башкарып турат. Эрте менен 6-да бизди чыңалткан, сергек кылган серотонин гормону көтөрүлөт. Серотонин гормону бизди даярдайт. Биз ошо серотонин гормонун алып, бакыт гормону дейт бул. Бакыт гормонун алабыз, анан кортизол гормону бизге бодрость берген, жашоого даярдаган, тур, кыймылда деген. Бул гормондор пик болот, жогоруга чыгат и биз ойгонобуз, жашоого кадам таштайбыз. Мен ойлоймун, ошол өзүмдүн организмим деле сезип, угуп, тыңшап турамын. Алдын ала айтайын, аны үчүн кечиндеси өз убагында жатыш керек. Эгер мен 2-де жатсам, албетте эрте менен 6-да 7-де тура албаймын. Түн кирди, уктаганы жатышыбыз керек деп. Бул нерселер далилденген. Эмнеге дегенде биз биоритмди кайталайбыз. Биоритм деген эмне? Бул күн-түн жаратылышты кайталоо. Күн кирди, илгери бул адам биз сразу эле кантойсак, биз кайталайбыз да, гендер мындай бизди калыптап койгон да. Таң атканда туруп, жашоо менен жашап, күрөшүп, күн киргенде болду, кириш керек, укташ керек, дем алыш керек. Биздин организм ошого ыңгайланышып калган. Ошондуктан кеч кирди, күн батты, биз уктаганы даярданышыбыз керек. Эмнеге дегенде организм уктаганда гана гормон роста деген бөлүнүп, биздин организмди, нерв системабызды калыбына келтирип, эртеңки күнгө даярдайт. Ошондуктан түн ичи биз эс алышыбыз керек. Кийинки эртеңки күнү даяр болушубуз үчүн. Кеч жатып, же болбосо дем алыш күндөрү, 6-чы күн, базар күнү дем алып алам десек, биз жаңылышабыз. Биз күн сайын өз убагында жатып, өз убагында турсак, дайым сергек жүрөбүз. И плюс ден соолугубуз бекем болот. Туура айтасыз, эртең менен жакшы маанайда ойгонуш үчүн, сергек туруш үчүн сөзсүз түрдө ал нерсенин аракетин кечинден баштап көрүп башташыбыз керек экен. Анан айтып калдык, туура тамактануу боюнча адис деп, ошол туура жашоо образын, туура тамактансак эле дагы бир ошол жашоодогу айрым нерселердин баарын өз эрежеси менен туура жасасак эле туура жашоо образы түзүлөт экен. Анан ошол бүгүнкү күндө жашоонун талабы дейбизби, же болбосо замандын башка нукка түшү дейбизби, бүгүнкү күндө ошол эле туура эмес тамактанган нерселер абдан көп деп айтсак болот. Ошол эле тез тамактануучу жайлар, ошол эле абдан пайдалуу деп жеген мөмө жемиштерибиздин деле ошол химиялык кошулмалары дейбизби, абдан табигый нерселер бүгүнкү күндө
азайып кетти десек болот анан. Бул табигый нерселер азайып кеткен заманда биз кантип туура тамактанышыбыз керек? Биринчи туура тамактануу эмне дегенди түшүнүшүбүз керек. Туура тамактануу деген биздин жашоо организмибиз, денебиз күн сайын иштеп, бизди энергия менен кам сыздап туруу үчүн сырттан бизге азыктар түшүп туруусу керек. Ошол азыктар канча өлчөмдө и кандай болуш керек? Окумуштуулар далилдеп бүттү. Дени сак оорубаш үчүн канча өлчөмдө жеш керек, эмне кылыш керек? Азыркы бул замандын тамак ашы начар, бардыгы химия болуп кетти дегени туура, бир жагынан туура. Экинчи жагынан карасак, заман өзгөрүп жатат. Мурдагы заман менен азыркы заманды салыштыра албайбыз. Биз качан выбор дейт, мындай тандоо болгондо гана салыштыра алабыз да. Азыр заман ушундай. Эл көп, талап көп, технология өнүккөн. Адамдар ар түрдүү мындай выбор кылып койду да. Биз эмне кылышыбыз керек? Табиятты гана кайталашыбыз керек. Табиятты деген табиятты өскөн. Биз көргөн нерселерди жешибиз керек. Мисалы үчүн бул жерде алма уруп турат, мандарин, буларды көргөнбүз, көргөн нерсени жешибиз керек. Алманы көрүп турабыз, жешибиз керек. Эмне дегенде бизде түшүнүк бар, бул кантип өсөт, каерде өсөт. Ал эми фабрикаттар дейт, полуфабрикаттар. Адам колу менен жасаган азыктар. Ал жерде билбейбиз эмне кошулган. Анткени бул алманы коюп койсок 5 күн турат, 10 күн турат, 10 күндөн кийин уже жаман болуп кетет. Ал эми полуфабрикаттарды койсоңуз 1 ай турат, 2 ай турат, кээ бирлерини 6 ай 1 жылга чейин турат. Эмнеге антип турат? Бул ал жерге химиялык заттар кошулган. Көп убакыт туруш үчүн, сырткы көлөмү бузулбаш үчүн. Бул эми бизнес жактан, анан кийин кантип айтсак, кээ бир убактарда бул нерсе да бизге керек. Эмнеге дегенде азык жок болуп калганда, кантип айтсак, шарт болбогон инсандарга. Ну дайыма эмес, дайыма колдонгону болбойт. Демек азыраак колдонууга гана аракет кылышыбыз керек. Азыраак колдонгонго дегенде эле болбойт. Мүмкүн шартка жараш керек. Шартка жараша. Биз өзүбүзгө ушундай шарт түзүшүбүз керек. Дайыма свежий, мындай жаңы өскөн нерсени жегенге. И биз көргөн нерсени жегенге. Көргөн деген кандай айтсак, биз билген нерсени. Мисал үчүн ошол бир азык 1 ай 2 ай сакталды дедик. Ал жакта сактоо үчүн эмне кошту? Е стабилизаторлорду кошот, ароматизаторлорду кошот. Е 40 АФ 44 дегендерди. Аларды сиз көргөнсүзбү? Көргөн эмессиз да. Ал бир химиялык зат. Химиялык зат биздин организм үчүн чоочун зат. Аны организм сиңире албайт, эч жака киргизе албайт. А организмге түшкөндөн кийин организмдин кызматы аны иштетип, же чыгарыш керек, же денеге бериш керек. Бул жерде биздин буурго күч келет, организмге күч керек. Мындай жалпак сөз менен айтканда, биз оозубузга түшкөн нерсе биздин строй материал, курулуш материалдарыбыз. Эмне жесек биз ошолбуз. Астыбызда тамагыбыз кандай болсо, биз ошол инсанбыз. Эгер жаңы, свежий, жашылча жемиш, колдо табигый заттардан жесек, биз дене келбетибиз, организмибиз, ден соолугубуз ошондой болот. Эгер биз көрбөгөн нерселерди, химияларды жесек, биз дагы убактылуу да. Убактылуу и бир аз убакыт өткөндөн кийин ден соолук кетет, организм бузулат. Ооба, абдан сонун айттыңыз. Анан бүгүнкү күндө ошол туура тамактанууну каалагандар дейбизби, же болбосо ошол эле учурда туура тамактануу, туура жашоо образын үйрөткөн адистер дагы көбөйүп кетти десек болот. Жалпы эле ошол темалар бүгүнкү күндө абдан бир актуалдуу маселелердин бири болуп жатат деп айтсак болот да. Буга чейинки бир 3-4 жыл мурдакка салыштырмалуу азыркы учурда ошол марафондорду өткөрүп дейбизби, же болбосо ар кандай бир кеп кеңештерин бергендер көбөйдү. Анан айрым учурда буларды мындай атайын билими бар,
адистер жаса үйрөтүп келе турган болсо, айрымдары мындай өздөрү деле жетиштүү деңгээлде билбейт, бирок башкалардын жоопкерчилигин алып, ошол туура тамактануу боюнча дагы адис болуп жүрүшөт. Анан бул нерсеге сиздин көз карашыңыз кандай? Анан өзүңүздүн ошол кесибиңиз тууралуу дагы кыскача токтолуп өтсөк. Бул нерсеге көз карашым кандай десем, ар бир инсан жоопкерчиликти өз алат. Канчалык деңгээлде жоопкерчиликти сезсе, ал жумуш менен алектенет. Туура тамактануу, тамак аш менен иштөө бул чоң жоопкерчиликти ээлейт. Анткени тамак аш менен биз күндө 3 маал, 4 маал биз кантип иштебейбиз, дайыма тамак аш менен жүрөбүз да. Жейбиз, ичебиз, ошон үчүн жашайбыз да. Ал эгер сизге келген адамга туура эмес тамак берип койсоңуз, анын ден соолугуна зыян алып келет. А бул нерсе ар ким өзү чечиш керек, канчалык деңгээлде жоопкерчиликти алып жатканын. Бүгүн өзүнүн кызыкчылыгы үчүн балким маалыматтарды берип иштер, ал нерсе туура деп эгер өзү сезсе, убакыт өзү билгизип коет. 5 жыл бир аздан кийин эле кандай жыйынтыктар болот. А сиз сизге кайрылган ошол кардарларга дейбизби? Сиз эң эле алгач кандай кеңештер бересиз? Анан жалпы ушул өзүңүз баам салып, анализ жүргүзүп көрө турган болсоңуз, көбүнчө ушул кардарларыңыз же болбосо эл эмнеден жабыркап келет? Бир гана туура эмес тамактануудан же болбосо кандайдыр бир жашоодогу көйгөйлөр дагы ушул таасирин тийгизеби? Нутрициология бул туура тамактануу жөнүндө илим деп жалпы кыска сөз айтылат да. Мындай караганда андай эмес, бул дагы өтө өнүгүп жаткан илим. Бир жерде турбайт, күн сайын изилдениш керек. Бир гана туура тамактанууну карап отурсаңыз жыйынтык албайсыз. Азыр ал жактан психологияны дагы мындай психология менен дагы алектениш керек. Анткени мага келген пациент балким көп инсандар ашыкча салмак. Ошолор менен кайрылышат. Алга мен туура тамакта ойлошот да, мага келсем мага рацион жазат, меню жазып берет. Мен ал тамактарды жесем эле болду, салмагым кетет деп. Алар каалагандай болот, иштейбиз. Рацион түзүп беремин, анализдерди тапшырат. Бир ай өтөт, эки ай өтөт, дайым эле мындай ограничение дейт, бир тыюу салынган жерде отура албайт да адам баласы. Бир күн срыв болот, бузулуулар болот. Андан кийин эмнеге дегенде түпкү себеби аң сезимде болот. Ал инсан балким туура эле тамактанат, берген менюну жейт, бирок өзүнүн эмоциясын жеп коет да. Эмоциясы деген кайгысын, капасын. Кээде биз жинигерли нерв болуп жейт дейт. Жок, адам баласы нерв эмес, кубанганда дагы жейт. Кубанып жумуштан бир повышением жогору болду же жакшы иш болду, жакшы кабар укту деп ойлойт да, бүгүн менде сонун жакшы нерсе болду, таттуу жейин деп. Барып таттуу менен сыйлап коет демек э? А негизги себеби аң сезимде. Ага эмоция жетишпейт. А эмоцияны өтө жөнөкөй азыр ушул убакта бере турган нерсе бул таттуу. Таттуу эмне дегенде таттуу жөнөкөй углевод бат сиңет. Бат сиңет, канга түшөт, глюкоза көтөрүлөт, организм эндорфин, адреналинди бат алат. Бизге кубанычты, жакындарыңыз менен баарлашууну, сүйүүнү андай бат ала албайбыз. Может ал мындай да, ага кээ бир шарттар керек. Таттууну жеш үчүн эч кандай шарт кереги жок. Барасыз дүкөндөн каалаган нерсени аласыз, жейсиз, сиз 5 минут максимум 2 саат бактылуу болосуз. 2 сааттан кийин глюкоза түшөт, гормондор кетет, кайра эле ошол мурдагы калыпка келип каласыз. Ооба, туура айтасыз, ушул таттуу негизи эле ушул таттуу азыктардын зыяндуулугу жөнүндө көп эле айтып жүрөбүз да, анан негизи эле ушул таттуу азыктарды биз жашообуздан такыр эле чийип салуубуз керекпи же болбосо жөн гана азайтып коюубуз жетиштүүбү? Жакшы суроо бердиңиз, өтө сонун жакшы. Көп
мага кайрылган инсандар ушул суроону беришет. Сыйкырдуу азык жок. Өтө жаман деген азык дагы жок. Озго түшкөн азыктын баарынын пайдасы бар, жөн түшпөйт. Бир гана өлчөмүн билиш керек, анын курамын билиш керек. Бул жөнүндө маалымат жетишсиз бизде. Ошондуктан таттуунун түрлөрү бар. Жер жемиштерде буларда фруктоза, глюкоза бар. Бирок биз буну дайыма сактай албайбыз да. Бул бир жума, 10 күндө бузулуп кетет. Бизге көп убакта сакталуучу полуфабрикаттар бар. Алар бизге зыян. Аларды жебей кой, тыюу сал деп да айта албайсыз. Эмне дегенде жашоо ушул нерсеге алып келип койду. Жешүүбүз керек, өлчөмүн жешүүбүз керек. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму биз инсандарга элге бир күндүк норманы берген сахардын, кум шекердин 25 граммдан көп жебегиле. Эгер мындан көп жесеңер ден соолукка зыян деп. Ошол норманы кармаганга аракет кылышыбыз керек. Абдан жакшы, анан бүт нерсеге биз алдын ала даярданат экенбиз. Анан сиздин баракчаңызды баракта отуруп ушул нерсеге көзүм түштү да, кышта ден соолугубуз чың болуш үчүн, кышында оорубаш үчүн азыртан даярдыктарды көрүшүбүз керек, витаминдерибизди азыртан толукташыбыз керек дегендей сыяктуу. Ошол кышкыга даярдык өңдүү же болбосо ден соолугубузду кышкыга даярдоо тууралуу дагы кыскача токтолуп өтпөйлүбү? Ооба. Эмнеге кышта дейбиз? Эмнеге дегенде азыр күз айы кышка алмашат. Жай айы күзгө алмашты, күз айы кышка алмашты. Организм үчүн стресс. Стресс абалда иммунитет түшүп кетет. Ошондуктан биз организмди айлар алмашканга даярдашыбыз керек. Биздин организм жетиштүү микроэлементтерди, витаминдерди ушу күз айында жакшы сиңирет. Эмне дегенде бул инстинктта, самосохранениеде жашоого күрөш, сактоо. Ошондуктан күз айында жакшы сиңип, суукка даярдайт. Эмне кылышыбыз керек? Биринчилерден эле рационго жашылча жемишти кошушубуз керек. Таттуулар эмес, жашыл жер жемиштерди. Бадыраң, капуста, зелендерди. Андан кийин кыймыл кошушубуз керек. Кыймыл кошушубуз керек, суу ичишибиз керек, таза суу. Бул нерселер жөнөкөй угулат, бирок күнүмдүк жашоодо аткарылбайт. Эмнеге дегенде азыр жашоонун баалуулуктары өзгөргөн. Ар ким өз шашып жашайбыз, жумушка барыш керек. Бири бирибиздин жашообузга бири бирибизди салыштырып койгон максаттарыбыз башка. А ден соолук акыркы орунга калып кеткенде, ден соолукту кийин, анан кийин пенсияга чыкканымда дейби, же кийин үй салып, машина алып бүткөндөн кийин караймын дейби, бирок ал мезгилде кеч болуп калат. Азыртадан башташ керек. Азыртадан ден соолук бекем болсо, бактылуу карылык болот. Андан кийин укташыбыз керек. Вот элибиздин 80% уйку режими бузулган. Айтып коебуз, бирок уктабайбыз. Уктайт, 12-ден кийин кеч жатышат. Анткени иштейбиз дейт. Андай десеңиз, иш убактысы 6-га чейин эле келип телефон, социалдык тармактар бизди азыр азгырып жатат. Ошо менен катар тойлор дейбиз, элде бүтпөгөн тойлор бар. Ошол эле 11-12-де тойлор жыйынтыкталат, беш бармак менен жыйынтыкталат дегендей туура тамактануу режим бузулат. Бул нерселерде сөз таасирин тийгизип келет да. Албетте, түздөн түз таасирин тийгизет. Бул нерселер 10-20 жылга салыштырмалуу азыр бир аз жылыш бар, элде түшүнүк бар. Анткени интернет тармагы өнүктүү, адамдар маалымат алып жатат. Мурда өнүккөн өлкөлөрдө, Европада 2-чи дүйнөлүк согуштан бери кийин эле бул нерселер изилденип, алар бул нерсени колдонуп келген. Бизге доступ жок болгонда, азыр интернет жакшы тарады, маалымат бар, азыр биз жашообузга киргизип жатабыз. Мындай билбеген менен көп инсандар уже туура бакытта кетип жатышат. Бизде басымдуу кылганы дагы эле маалыматтын жоктугу да. Ошондуктан эгер биз келечекти жакшы, күчтүү
урабыз десек, азыркы ушул поколенияга кантип айтсак, жакшы мүмкүнчүлүктөр болуп жатат. Алган маалыматты жашоого кошуш керек. Мынтип угуп койгон жетисиз. Угуп ала бересиз, маалыматты кеч кала бересиз, но жашоого киргизсеңиз гана жыйынтык болот. Ошол нерселерди аткара билишиңиз керек, э? Жыйынтыктагы азыр билинбейт. Келечекте биздин балдарыбызда билинет. Анткени биздин күндө жасаган адатыбыз биздин балдарга сиңет. И алар келечекте ошол нерсени аткарат. Биздин ушул поколение менен келечектеги поколениянын айырмасы болот деп ойлоймун. Анткени бизге чейинки поколенияда выживание болгон. Кийин стабилдүүлүк болду. Биз мектепти бүтүп, окуп, бир университетке тапшырып, андан кийин кесип нээси болуп жашоо керек. Максат да, ал жерде чоңою керек, директор болуш керек болду. Бирок мына карантин, ковид келди, стабилдүүлүктү бузду. Андай стабилдүүлүк болбойт. Неопределённость, белгисиздик башталды. Жашоодо ар нерсе болуп кетиши мүмкүн экен. Бардык нерсеге даяр болуш керек деген түшүнүктө киргизди. Жана сенин акчаң болобу, медицинаң күчтүү болобу, ал нерсе сага жардам бербейт. Бир гана ден соолук жардам берет экенин адам түшүндү. Анткени медицинасы күчтүү элдердин канчалаган элдери ковидде жабыркады. Бир гана дени сак инсан гана ушул нерседен чыгып кетти да. Медицинада шундай сөз бар, да ооруну врач дарылайт. Бирок ден соолукту адам өзү табат. Адам өзү гана иштеш керек бул нерсе мененчи. Азыр бул нутрициология мамлекеттик деңгээлде болбой жатат, бирок мамлекетке чоң салымын кошуп жатат. Бул нутрициологдордун көбөйгөнү эл үчүн жакшы. Нутрициологдор бул дени сак инсандар менен иштейт. Дени сак инсандар ооруп калбашы үчүн. Ден соолукка алдын ала кам көргөндөр, э? А врачтар ооруу менен иштешет. Ооруп калды, мисалы гастрит менен келди, ал нерсени иштейт. Бирок ден соолугу ооруп калгандан кийин мурда калыпка келбейт да. Болду. Ремиссияга эле кетире алат да. А нутрициологдор алдын ала оорубаш үчүн кандай нерселерди жасаш керек, канча өлчөмдө жеш керек, канча кайсы образда жашаш керек деп бул элибизге өтө жакшы чоң жумушту аткарып жатат. Билинбей көмүскөдө деп ойлошу мүмкүн. Бирок өтө чоң жакшы жумушту аткарып жатышат же. Алдын алачы. Абдан жакшы, чындыгында сиз айткандай эле ошол адистердин көбөйгөнү, жалпы элге жакшы маалымат бергени, туура маалымат бергени чындыгында баарыбызды кубандырат. Анан бүгүнкү күндө сиз ошол эле учурда онлайн эмгектенип келесиз, э? Ошол жумушуңуз тууралуу дагы кыскача токтолуп өтсөк. Кесибим боюнча мен онкологмун. А социалдык тармакта нутрициология, health coach деп ушул тармакта иштеймин. Ан үчүн биринчиден нутрициолог ким деген түшүнүктү так билиш керек. Буга чейин бизде диетолог деген эле кесип болгон. Диетология менен кимдер иштейт? Дартка чалынган инсандын рациону менен иштейт. Мисалы үчүн бөйрөк ооруса, жүрөк ооруса, ага диета жазып берет. Бул бир жумалык, бир айлык, алты айлык болушу мүмкүн. Кээ бир азыктарга тыюу салынат, кээ бир азыктарга басым болот. Бирок өмүр бою диетада отурбайт ал инсан. Анткени дайым ушул диетаны кармаса, жетишсиздиктерге кетип калат. Жетишсиздиктер деген витаминдердин жетишсиздиги болуп башталат. А нутрициолог болсом, бул тамактануу, туура тамактануу күн сайын мындай айтат, условно здоровый дейт. Дени сак инсандар менен иштейт. Дени сак инсан келечекте ооруп калбаш үчүн. Жана бир регион дейт, региондор менен иштейт да, чөйрө менен. Мисалы үчүн биздин рацион тамак ашыбыз Москванын рацион Москвада жашаган элдер менен айырмаланат. Анткени ал жакта климат башка, алардын жеген тамак ашы башка, алардын жашоо образы башка. А биз еще алардын кантип айтсак, менталитети башка. А биз Кыргызстан, Бишкектеги жашоо образ башка. Бишкек, Ош, Нарын, Чүй, булар бири-бири менен айырмаланып турат.
bir gana region emes, ar bir adam ar başka. Misal üçün azır men sizge bir gündük rasyonda aytıp berişim mümkün. Бирок сиздин рацион башка инсанга туура келбейт. Анткени анын жашоо образы башка. Балким ал кара жумуш аткара, же балким ал үйдө отурар. Үйдө отурган апаларга сизге сиз эрте менен кечке иштейсиз. Сиздин рационду жазып койсом, ал ашыкча салмакка кетип калат. Анткени анда энергия затрата жок, кетпейт. Сиздин жашоо образыңызга, ден соолугуңузга gün rejiminizge jarasha menü, rasyon tüzülöt. İ kanday vitamin, mikroelementter gerek. Oşol nerse ar bir adamga individualdı tüzülöt. Ar bir regiondun özünün özgöçölüktörü bar. Ölkönün özgöçölüktörü bar. Misal üçün Evropa, Moskova, Kazakstandıkı bizge aytkanda paydubalı tuura kelet, no mınday alganda özgöçölügü bar. Anıkın alıp duruyla, anın protokolun bizge na de berip koyğunğu bol boyut. Bizdin özüzdün özgüçülüğüz var. Bizdin tamagaçlar alarga salıştırmalı bir kança jakşı. Birok minuslarımız dağı var. Bizde malumat jetsiz. Oh. Bizde alarda malumat güçtü, eli kantı aytsam, intelekt güçtü de alarda bar malumat. A bizde biraz jetsiz. Биздин ата-бабалары ушинтип жашаган, беш бармак жеп жашаган, кеч 9'da тамак жеп уктаган, чучук жеген, сүт ичип эле келген, эмне үчүн ат бешибиз мүмкүн деген элде дагы эле суроо бар. Биз ал жашоого салыштырбашыбыз керек. Ал жашоону макул салыштыралы, но алар канча жашка чейин жашашкан? 50 жаштагы апалар эмндай кечиресиздер айткан бабушка бул көрүнүшкөн да чоң ата чоп чоң апа азыркы 50 жаштагы менен мурдагы 50 жаштагы адамдарды алалы айырмасы бар мурда адамдардын өмүрү 60-70 жашка чейин болгон 100'ге чейин жашагандар да болгон бирок аз болгон анда медицина өнүккөн эмес анда тамак аштын көптүгү жок болгон азыр жашоонун өзгөргөнүнүн жашоо деңгээлдин өзгөргөнүн жакшы жагы көбүрөөк минус жагы да бар бирок жакшы жагы көп жашоо деңгээли өзгөрдү адамдын өмүрү узарды ден соолугу кантип айтсак бекемирек да диагностика бар айтып турсак факторлор көп бирок мындай жалпы алганда азыркы жашоодо көбүрөөк выбор көп жакшы нерселер мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк э ооба мүмкүнчүлүктөр өтө көп ушундай жашоодо жашаганыбызга ыраазычылык айтышыбыз керек туура ооба ооба сиз айтып өткөндөй эле ошол мүмкүнчүлүктөрдү дагы пайдалана билишибиз керек ошол нерселен ал эми сизге ыраазычылык билдиребиз чындыгында сонун маалыматтар менен бөлүштүңүз ушул сиз айтып өткөн маалыматтар биз сүйлөшкөн теманы бир эфирге сыйдыра албайт экенбиз андыктан кийинки эфирлерибизде дагы күтөбүз алдыда дагы көптөгөн темалар ошол эле айымдардын ден соолугуна мырзалардын ден соолугуна балдардын ден соолугуна кам көрүү тууралуу бир топ бир топ маалыматтарды ар бир эфирибизде бөлүп бөлүп талкуулайбыз ал эми сизге таңертең келип өзүңүздөгү жакшы маалыматтар менен бөлүшүп жалпы элдин ден соолугуна керектүү бир пайдалуу кеңештерди бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз сизди дагы да болсо күтөбүз балким айтылбай калган сөздөр бар болсо кошумчалап кетсеңиз болот рахмат чакырганыңыздарга рахмат бул убакыттан пайдаланып бүгүнкү майрам менен мугалимдерди куттуктап кетким келип жатат анткени биз баарыбыз мугалимдердин колунан өскөнбүз ооба ден соолугуңуздар бекем болсун жүрөгүңүздөр тынч болсун сиздерге ыраазычылык билдиребиз сиздердин ак эмгегиңиздердин вот жыйынтыгы биз ушинтип каалаган маалыматтарды алып ушул кантип айтсам жашы жашоонун угунда жүрөбүз рахмат сиздерге ооба зарылкан айымга дагы ыраазычылык билдирүү менен бирдикте биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз азыр жаңы эле айтып өткөндөй эле биз сизди дагы да болсо күтөбүз ушул элге жалпы журтка ушундай пайдалуу маалыматтар бүгүнкү күндө аба менен суудай керек деп айтсак болот ал эми алдыда дагы ошол өзгөчө бир маалыматтар менен сиздерге бөлүшүүнү уланта беребиз бүгүн өзгөчө мугалимдердин майрамы деп агартуучуларга арнап өзгөчө бир дагы бир сюжеттер дейбизби атайын бир маалыматтарды тартуулап жаткан учурубуз алдыда дагы мыкты мыкты мугалимдер бизде конокто андыктан эч кайда алыстабай туруңуз
Thank you.